Кутман күн. Бул Улуттук банктын түз эфири. Негизи Улуттук банк көп милдеттерди аткарат. Анын бири коммерциялык банктарда жаңы тейлөөлөрдү киргизүү болуп саналат. Атайын бул жаңы тейлөөлөр атайын регулятивдик режим деп аталат. Ушунун негизинде ишке кирет. Бул жөнүндө биз бүгүн кененирээк маекте кеп кылмакчыбыз. Сиздер мен Асель Акматалиева Улуттук банктын коомчулук менен иш алып баруу бөлүмүнүн адиси болом. 1 мүнөттөн кийин бизге спикерибиз дагы түз байланышта кошулмакчы. Андыктан алыстабаңыздар. Аскыт бай биви. Эски купюра доллар аласыздарбы? Негизи эски доллар Улуттук банк купюра албайт. Муну акча алмаштыруу бюролоруна барышыңыздар керек. Саламатсызбы, Азат мырза? Саламатсыздарбы? Урматтуу биздин интернет колдонуучуларыбыз, анда биз түз эфирибизди баштайбыз. Биздин спикерибиз түз байланышка чыкты. Жана тааныштырып өтсөм, бул Азат Садыков, Улуттук банктын санарип банк операцияларын өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы. Кош келдиңиз эфирге. Буга чейин да айтып кеттим. Биз бүгүн атайын регулятивдик режим тууралуу сөз кылмакчыбыз. Жана биринчи суроо ушудан болот. Алгач эле түшүндүрмө берип кетсеңиз. Атайын регулятивдик режим деген эмне? Саламатсыздарбы дагы бир жолу, урматтуу көрүүчүлөр. Атайын регулятивдик режим бул Кыргыз Республикасынын Улуттук банк жөнүндө конституциялык мыйзамына ылайык атайын жөнгө салуучу режим деп аталат. Ал болсо банктык жана төлөм кызматтарын көрсөтүү рыногунда инновациялык кызмат көрсөтүүлөрдү, технологияларды киргизүү менен алектенген катышуучуларга аларды чектелген контролдоочу чөйрөдө аймагы, убактысы, операциялар менен пайдалануучулардын саны жана көлөмү менен башкалар боюнча чектөө менен апробациялоого мүмкүндүк берген эрежелердин жыйындысы түшүндүрөт да. Негизи мынтип айтса болобу? Атайын регулятивдик режим бул тесттик режим деп айтса болобу? Ооба, тесттик режим деп айтса болот. Анткени атайын ошо регулятивдик режимдин алкагында жаңы инновациялык кызмат көрсөтүүлөрдү киргизүүдө же технологияны колдонууда Улуттук банк ошо чектелген чөйрөдө ошол операцияларды жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк берет да. Негизи эле ушул режимдин максаты эмне? Бул режимдин максатынын негизи бул жанакы укуктук белгисиздикти азайтуу, инновацияны коопсуз шартта реалдуу рынокто текшерүү да. Мисалы, жаңы операцияны болсо жанакы укуктук ченемдик актыларында көрсөтүлбөгөн операцияларды киргизүүдө ошо атайын регулятивдик режим аркылуу тестирлеп, анан кийин киргизсе болот да. Ошо тестирлөө убактысында анын ар кандай кемчиликтерин карап көрсө болот, же кээ бир жактарын жакшыртууга болгон негиздерин каркаса болот да, ошо тестирлөө алкагында. Айтып кетсеңиз, ушул мындай режим орун алган учурда кандай принциптер сакталышы керек? Бул режимдин негизги принциптери бул болсо биринчи бул ыктыярдуулук жана ачыктуулук болот. Баардык катышуучуларга, режимдин катышуучуларына үчүн тең шарт берилет. Тобокелдиктерди пропорционалдуу башкаруу бул жана бул болсо жанакы жогору айтып кеткен мыйзамга ылайык атайын жөнгө режимдин алкагында катышуучуларына болсо ар кандай преференциялар берүүгө жол берилбейт да. Ошол бул негизги принциптер болуп эсептелет. Ушундай сиз айтып кеттиңиз, буга чейин негизи ушундай режимде атайын бир жаңы продуктулар тестирленет. Ушундай бир тестирлөө болгон учурда банктын клиентине кандайдыр бир зыян келип калышы мүмкүнбү? Жана бул процессти ким көзөмөлгө алат? Бул режимде болсо Улуттук банктын алкагында режим түзүлөт да.
ошол режим түзүп атканда биз болсо ар кандай чектөөлөрдү коебуз. Биринчиден, жанакы режимди жүргүзүп атканда биз катышуучулардан бүт кардарларга билдирүү берсин деп талап коебуз да. Бул Мгм. тестирлөө режими, режимдин бүтөөр убактысы бар, болгон операция токтоп калышы мүмкүн деген бүт маалыматтарды берүү деген талап коюлат да катышуучуларга. Ошонун негизинде кардарларга ар кандай бир тобокелдиктер аябай минималдуу болуп эсептелинет да. Анткени бул тестирлөө ар кандай чектөөлөр менен коюлган операциялар жүргүзүлөт да. Мгм. Демек, ар бир кардар өзү тандайт экенде, мен бул жаңы продуктуга тестирлөө жүрүп жаткан катышам же катышпайм деген, ушундай бир Албетте, сунуш. албетте ошондой. Ооба. Мгм. Биздин сөзүбүз теориялык жактан болбош үчүн ошо мисалдарды келтирип кете аласызбы? Негизи эле ошо коммерциялык банктарда буга чейин кандай жаңы продуктуларды ошол кезде кандай продуктуларды тестирлөө болгон, анан ал ишке кирип ийгиликтүү иштеп жатат. Мисал катары болсо биздин Улуттук банктын расмий сайтында атайын жөнгө салуучу режимдер деген бөлүмүндө биздин баардык атайын жөнгө салуу режимине түзүлгөн режимдердин реестри бар да. Ошол реестрде болсо бүт жаңы атайын жөнгө салуу режимдер пайда болгондун тизмелери бар да. Алардын ичинде кандай операциялар жүргүзгөндө көрсөтсө болот да. Мисал катары алып берсем, микрокредит компания, Эмбулак деген компания, бул болсо алгачкы ошо режимдин катышуучусу болот. Аны болсо 2020-жылдан баштап ошо режимине кирген да. Бул режим жанакы микрокредиттик компаниялар болсо накталай түрүндө кредит берчү да. Режим аркылуу болсо нак эмес түрдө кредиттерди берүү мүмкүнчүлүк берилген режим катары. Андан кийин тестирлөө өткөндөн кийин бул режимдин жыйынтыгы жакшы болуп чыкканы менен биз болсо мыйзамдарды, Улуттук банктын ченемдик актыларын болсо ушу жакшы өткөн режимдин жыйынтыгы боюнча өзүнүн жакшы көрсөткөн операцияларга ылайык келтирип, биз ченемдик актыларды ошого дал келтирип бул режимде жүргүзө ала тургандай кылып бердик да. Мгм. Мисал үчүн азыркы кезде биз баарыбыз QR-коддор болуп атпайбы, төлөмдөрчү. Анан бул дагы алгач ирет ошондой бир режимден өттү беле? Ошол кандай болгон? Элге А, белгилүү мисалдардан токтолуп кетсек. Жок, QR-коддор бул атайын жөнгө салуучу режим алгандан өткөн эмес. Бул Мгм. түз эле ченемдик актыларына толуктоо киргизилип, өзгөртүүлөр киргизилип болсо ошондой мүмкүнчүлүк берилген да. Мгм. Белгилеп кетсем, бул атайын жөнгө салуу режимин алганда жаңы, бул болсо жанакы банк операцияларына инновация катары аныкталган операцияларды тестирлөөгө киргизсе болот да. Мгм. Ошо сиз бир мисал айтып кеттиңиз да, дагы ушу ири Мгм. жайылган, ири колдонулган дагы режимден мисал келтире аласызбы буга чейин ушинтип А, тестирлөөдөн өткөн? Ооба, жанакы мен айтып кеткен Улуттук банктын сайтында реестр бар да, атайын жөнгө салуу режимдерин өткөн. Ал жерде болсо бизде көбүнчө платежный организациялар өтүшкөн да тестирлөөдөн. Алардын көбүнчөсү уже баары тең жакшы режимден тестирлөөдөн жакшы өтүшүп, азыркы убакта болсо алардын операциялары боюнча тиешелүү мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү иштери жүргүзүлүп жатат да. Мгм. Демек бул салуу режими банктарга же микрокредиттик компанияларга багытталабы, же ошолор колдонгон продуктуларгабы, же эки тараптуу болобу? Ошол кандай болуп калат? Бул режим болсо негизинен жанакы конституциялык мыйзамда аталган боюнча бул болсо атайын жөнгө салуу режими болсо бул
жаңы жанакы берип аткан операцияларды болсо жаңы инновациялык түрүндө жанакы банк кызматтарын берүү үчүн шарт түзүүгө багытталган да. Мгм. Мисалы болсо жанакы кээ бир биздин жанакы могу тестирлөөдөн өткөн компаниялардын арасынан карасак, булар жанакы өз берип аткан кызматтардан тышкары жаңы методдор менен берген операцияларга биз уруксат берип атабыз да, ошо тестирлөө алкагында да. Мгм. А, Жакынкы келечекте кандай инновациялык долбоорлорду тестирлөө пландалууда, ушул тууралуу бөлүшүп кетсеңиз. А, Азыркы убакта биздин жанакы атайын жөнгө салуу режимдери боюнча биздин жобобуз бар. Бул жобого ылайык Улуттук банк атайын жанакы тестирлөөгө кирем деген катышуучулардан биз арыз күтөбүз да. Ошо алардын Мгм. арыз алгандан кийин алардын арызы ар кандай операцияларды өткөрөм деген компаниялардын биз ошо алардын арызын карап, канчалык бул операция инновацияга ылайык келет деген анализ жүргүздүрүп, анан кийин ушу киргизебиз да. Азыркы убакта биз айтып кетсем, жанакы атайын жөнгө салуу режим жөнүндө жобону болсо коомдук талкууга бергенбиз. Бул коомдук талкуу уже азыркы убакта бүтүп калды. Бул өзгөртүүлөр, жанакы жобонун өзгөртүүсү бул биз жанакы жөнөкөй банк операцияларынан тышкары дагы виртуалдык активдер менен операцияларды тестирлөөгө мүмкүнчүлүк берүүгө ошо өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө жобону ошо коомдук талкууга бергенбиз. Азыркы убакта ошол коомдук талкуу жыйынтыгына келди. Ошо түшкөн бизге сунуш пикирлерди азыр ошо изилдеп жатабыз да. Мгм. Бизде дагы убакыт бар экен, анан дагы кошумча суроо берип кетсем, сиз дагы айтып кеттиңиз, ушул токтом тууралуу коомдук талкууга чыгарылган. Негизи эле ушул регулятивдик жөнгө салуу режими кайсы мыйзамдардын же кайсы нормативдик актылардын негизинде ишке ашырылат? Биринчиден, бул Кыргыз Республикасынын Улуттук банк жөнүндө конституциялык мыйзам негизинде. Анан кийин болсо Улуттук банктын атайын жөнгө салуу режими жөнүндө жобосуна ылайык, анан жанакы биздин Улуттук банктын ички процедураларынын негизинде бул режим иштейт да. Түшүнүктүү. Анда мен суроолорум түгөндү. Биз өзүбүздүн маегибизди расмий тилде уланта берсек болот го дейм. Буга чейин бизге дагы интернет колдонуучулардан көбүнчө ушу вакансия боюнча, анан акча которуулар боюнча суроолор түшүп жатат. Были прекращены переводы в иностранные страны, сказали, что запрет на год. Год прошел, подскажите, какова ситуация на сегодня? Уважаемые наши пользователи, у нас сегодня тема звучит немного по-другому. Это специальный регулятивный режим. Что это такое? И как бы мы учтем ваш вопрос и постараемся в своих следующих эфирах поговорить на тему денежных переводов. Ну а мы, уважаемые наши подписчики, продолжаем наш прямой эфир на официальном языке. И хочу я вас познакомить с нашим гостем Азат Садыков, начальник отдела развития цифровых банковских операций Национального банка. Добро пожаловать, Азат Уланович. Здравствуйте. У меня такой вопрос, первый, да. Что такое регулятивный режим, специальный регулятивный режим, и в каких случаях она применяется? Спасибо за вопрос. Под специальным регулятивным режимом, согласно Конституционному закону о Национальном банке Кыргызской Республики, понимается это совокупность правил, которые позволяют участникам, занимающимся внедрением инновационных услуг, технологий на рынке банковских и платежных услуг, опробировать их в ограниченной контролируемой среде. Это вот по территории, по времени, по количеству и объему операций пользователей и иное. Да? Мгм. Получается, допустим, если по территории, допустим, только один банк или только одна микрокредитная компания, так тоже может быть апробироваться новый Да, проект? может быть, в зависимости от того, какая операция пробируется, да, которая входит в
регулятивный режим, в зависимости от него мы можем поставить географические рамки, да, можно будет предусмотреть в рамках одного города, да, чтобы эта операция не распространялась на другие, да, регионы государства. В зависимости, это будет все зависеть от того, какая операция идет на, как бы нам законодательно разрешено ставить такие рамки, в рамках которых мы можем протестировать эту инновационную операцию в рамках песочницы. А можно ли это назвать тестовым режимом, да? Простыми Да, словами. да, это можно назвать это тестовым режимом, потому что она будет предоставляться не в полном объеме, да, она будет ограничена лимитами, да, по суммам, по операциям. Вот, как я сказал, по времени, да, это вот специальный регулятивный режим, он всегда создается на определенное время, ну, по нашим нормативным документам это до 1 года, там предусмотрены некоторые продления, ну, Мгм. в некоторых случаях. Так можно сказать, что это такой тестовый режим, да. Мгм. У нас есть хороший вопрос на кыргызском языке. Прошу вас тоже Мгм. ответить, да, на кыргызском. Да. Данияр Аширов мырза, саламатсызбы? Жаңы финтех проект менен стартап катары катыша алабызбы ушул режимге? Дейт. А, Финтех проект менен стартап катары. Мгм. Создание специального регулятивного режима под финтех либо по стартап у нас, если это относится к банковским, да, операциям, платежным, да, услугам, то необходимо это вот можно прийти, да, к заявкой, да, на создание регулятивной песочницы банком, либо с какой-то платежной организацией, поскольку специальный регулятивный режим создается вот в рамках мандата Национального банка только вот под поднадзорные организации. Мгм. То есть они не могут принять участие или? Да, они могут подать, если выступят в качестве созаявителя на вхождение в песочницу. Мгм. Далее мы рассмотрим, что за это финтех-проект, Мгм. проведем анализ, посмотрим на его инновационность, да, может быть, ну, бывают случаи, когда некоторые инновации, они уже предусмотрены в нашем законодательстве, да, в зависимости от того, какой проект этот будет. Мгм. Они могут обратиться к кому? Национальному банку или микрокредитным организациям? Они могут обратиться к нам в Национальный банк с Мгм. предложением, мы их проконсультируем, да, подскажем, Мгм. куда можно будет, посмотрим на проект, да, и в зависимости от проекта мы можем оказать им такую консультационную, да, помощь. Кыргызча түшүндүрүп коеюн, Данияр Мгм. мырза, сиздин сурооңузга жооп кайтарды. Биздин спикерибиз, сиз бул финтех проект боюнча, долбоор боюнча стартап катары өзүңүздүн долбооруңузду улуттук банктын дарегине жөнөтсөңүз болот. Анан ал анализге алынат, текшерилет, анан ушуга байланыштуу жооп берилет. Туура да, э? Мгм. Тогда мы продолжим наш прямой эфир. Уважаемые наши подписчики, тема нашего эфира звучит «Что такое специальный регулятивный режим?». И также у меня следующий вопрос. Вот какие цели ставит специальный регулятивный режим? А, В первую очередь, цель создания специального регулятивного режима – это снизить правовую неопределенность для инноваций, это в безопасном среде проверить новую технологию на реальном рынке, да, посмотреть, как это работает. Также даже можно сказать, чтобы это цель режима – это ускорить ввод полезных сервисов, да, для населения, для рынка. А, в- По итогам этого режима выстроить понятные правила в нормативно-правовые акты. Ну, Мгм. это как бы цель, да, это такое повышение доступности, клиентоориентированности услуг при разумных издержках. Да. Мгм. Допустим, мы этот один вот регулятивный режим внедрен Мгм. в каком-либо, может, в нескольких банках или в одном Мгм. банке. Вот какие Мгм. принципы там должны соблюдаться? Ну, в первую очередь, это добровольность, да, ну, публичность. Мы всегда показываем, что это за режим был открыт. Потом для всех участников, да, специального регулятивного режима созданы равные условия для участников. Потом пропорциональное управление рисками, такие четкие лимиты будут установлены. Это вот такие базовые принципы. Это вот, также
как бы не предоставление преференций каким-либо участникам специального регулятивного режима. Это вот такие базовые принципы регулятивной Мгм. собственности. А если поговорить об участниках, кто может Мгм. участвовать в данном режиме и какую роль здесь играет Национальный банк? Мгм. А, ну, Национальный банк тут играет роль как орган, который выдает лицензию на право, да, проведения М. таких операций в ограниченно контролируемой среде. Участвовать могут, вот, согласно как бы и определению, да, установленному в Конституционном законе, о том, что это вот для юридических лиц, которые, да, зарегистрированы у нас в Кыргызской Республике, которые предоставляют на рынке банковских и платежных услуг свои да, услуги, да, получается. Вот они могут подать. Вот. Мгм. И здесь вообще инициатива, допустим, провести вот этот инновационный, проверить Мгм. продукт, да, от кого исходит? От все-таки микрокредитных или компаний или банков, или от самого Национального банка? Или вот как вот Данияр Мырза, да, Мгм. или от таких вот инициативных граждан, да? Мгм. А, в настоящее время, вот согласно требованиям действующих нормативных актов, для тех, кто хочет протестировать, да, какие-то инновационные услуги и технологии, они должны будут обратиться в Национальный банк с соответствующим заявлением, найти Мгм. форму заявления, какие документы прикладываются к этому заявлению, да. Они у нас установлены в положении о специальном регулятивном режиме, с которым можно будет ознакомиться на сайте, да, на официальном сайте Национального банка в разделе «Нормативные акты». Там можно будет посмотреть, там как раз все описывается, как надо подавать заявку, какие документы необходимо приложить, как надо будет описать правильно, да, вот эту инновационную технологию, да, либо какую-то операцию. Мгм. Это значит, с инициативой могут выступить любая сторона, да, или граждане, или там Нет, юридические компании. это юридические, это вот поднадзорные Национальному банку организации, Мгм. которые предоставляют банковские операции и услуги. Потому что А, Национальный банк в рамках своего мандата, он же регулятор за банками и небанковскими финансово-кредитными организациями, а также платежными организациями. И для того, чтобы внедрить инновацию, он как раз вот для поднадзорных организаций, да, это. мгм. Не может ли нанести ущерб тестовый режим клиентам банков? И кто этот процесс контролирует? Мгм. Как я ранее отметил, режим создается в ограниченной, да, такой контролируемой среде с минимальными параметрами. Это вот чтобы во избежание больших рисков ставятся лимиты на какие-либо операции. А, И вопрос того, что нанесение какого-либо риска для потребителей, он минимален, поскольку этот режим, он тестовый. Он ограничен как в лимитах, так и по времени. У нас специальный регулятивный режим создается до 12 месяцев, да, а, и там возможность продления также предусмотрена в определенных случаях. Но в целом это вот такой ограниченный по времени и по операциям среда. Так что можно, в принципе, сказать, что риск для потребителей, он очень минимальный. Хочу также дополнить, что когда участники заходят в специальный регулятивный режим, мы от них в первую очередь требуем, чтобы они информировали своих клиентов о том, что данная операция проводится в рамках специального регулятивного режима, и он имеет срок, да, крайний срок, также, что он ограничен, да, это вот все все это проходит в рамках тестирования. Мгм. Вот какие новые проекты были опробированы в Мгм. рамках специального регулятивного режима? Мгм. А, У нас специальный регулятивный режим работает, вот сам мандат, да, был дан Национальному банку с 2020 года, с тех пор уже, ну, были проведены, да, а, некоторое количество режимов, вот одним из которых вот можно в качестве примера привести, это вот песочница, созданная для микрокредитной компании «Эмбулак». Вот, как вы знаете, ранее микрокредитные компании могли выдавать кредиты только в наличной форме, да, через кассу. В рамках песочницы мы опробировали, да, возможность выдачи кредитов, ну, как бы выпускать микрокредитными компаниями
платежные карты, да, получается, пластиковые карты, куда могли зачисляться вот эти кредитные средства. Это вот Мгм. для микрофинансового сектора это был такой тоже такой инновационный метод, да, это вот как один из примеров песочницы. По итогам песочницы была проведена работа по разработке соответствующего законопроекта, да, далее нормативные акты Национального банка. Они позволили уже не в рамках специального регулятивного режима, а в рамках общего законодательства проводить такие операции. Получается, раньше у микрокредитных компаний не было карт, да, Да, банковских? да, они не Ну, могли кредитных карт. имитировать, да, ну как бы они не могли, то, что имитировать, не могли выпускать карты для зачисления кредитных средств на эти карты, да. Теперь все микрокредитные компании могут выпускать, да, карты? Ну, те, которые будут соответствовать требованиям, да, там есть свои определенные требования, которые установлены нормативно-правовыми актами. Мгм. Это только один пример, да? Да, М, это один пример. Есть еще пример? Есть примеры того, как у нас вот в основном в специальных регулятивных режиме участвовали платежные организации, да, помимо М-Булаха, да, это вот Green Telecom Service, также компания региональной платежной системы, вот, они проводили вот тоже тестирование, их тестирование признано было успешным, да, и в настоящее время вот уже как бы большая работа была проделана по тому, как вот их успешные проекты интегрировать в законодательство и также нормативные акты. Мгм. Ислам из Израилов. Здравствуйте, можно здесь задавать вопросы? Да, конечно, можно в рамках темы, озвученной темы, что такое регулятивный режим. И у меня к вам последний вопрос. Какие инновационные продукты планируется внедрить через регулятивный режим в ближайшее время? Мгм. Спасибо. В настоящее время, согласно вот, положению о специальном регулятивном режиме, Национальный банк создает специальные регулятивные режимы на основании заявлений, да, которые направляет участник. И в рамках этого полученного, да, заявления Национальным банком рассматривается данный вопрос, и далее уже создается специальный регулятивный режим. Однако вот я бы хотел отметить, что недавно уже вот мы общественное обсуждение проводили, внесение изменений в данное положение, в рамках которого мы дополняем возможность участия в специальном регулятивном режиме по тестированию операций, в том числе с виртуальными активами, а также инициативное право Национального банка, в рамках которого Национальный банк может самостоятельно, да, публиковать планы, да, создания специального регулятивного режима на проведение тестирования, да, определенной там инновационной операции. Мгм. Наше время подходит к концу. Мы вас благодарим за то, что вы нашли время и ответили на наши вопросы. Ну а я напоминаю, что с нами был Азат Садыков, начальник отдела развития цифровых банковских операций Национального банка. Уважаемые наши подписчики, мы обязательно сохраним это видео у нас в социальных сетях, в Инстаграме, Фейсбуке, Ютубе. Если у вас будут вопросы, обязательно оставляйте вопросы под этим видео, мы постараемся на это ответить. Ну, а мы с вами прощаемся. До новых встреч. Спасибо, до свидания. До свидания.